Андан кийин кече берим, жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демесиң, сүрөнсөң тирегим, калтырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым, жан атам, жанымда. Ата, апа, мен да майданга кетип жатам. Барып өз мекенимди коргоп, атуулдук парзымдан кутулуп келишим керек. Апа, сиз айткандай эли жеримди коргоп, мекенге кызмат кылсам, сиздин ак сүтүңүздү актайм. Ой, айланайын балам, жакшы барып, аман кел алдыңан дейин. Элиңди, жериңди коргоп кел, аман кел алдыңан дейин. Жакшы барып, жакшы кел, балам. Ак жолуң ачылсын. Аман барып, аман кел. Эли жериңди коргоп, бул тусту долоңго чыкканда үйдү көздөй ыргытып, жакшы барып, жакшы кел. Жеңип кел. Жеңиш менен кайт. Фашисттерди жеңиш менен кайтып кел. Усупбалиев Асек 1925-жылы 5-сентябрда Нарын районуна караштуу Кара Булуң, азыркы Кеңеш айылында кедей дыйкандын үй бүлөсүндө төрөлгөн. Атасы Мааданбек уулу Усубалы, апасы Малдыбай кызы Бүбүкан. Төрт бир тууган, үч эркек, бир кыз. Ушул эле айылдагы мектептен билим алып, 1939-жылы жетинчи классты бүтүргөн. 1943-жылы 18-апрелде повестка келип, согушка кеткен. Нарындан Балыкчыга чейин жөө барып, андан ары Быстровкага чейин жүк ташуучу машина менен барышкан. 43-жылы 18-мартта Нарын военкоматынан чакырып, ошол кеттик. Анда Ак-Тала, Ат Башы, Нарын району. Бул Нарындан чыгып, түштөн кийин чыгып калдык. Рейсте эме деген бар. Деп койчу, азыр Московскийде. Айта бериңиз. Ошол Московскийден чыкканда могуга жеткенде кечигип кетти. Ал жерге түнөп, Ырбасыга чейин жөө кеттик. Арабага баягы баштыктарды салып коебуз. Жөө жүрүп отуруп, күн батканда эле жерге эс алып, Ырбасыга чейин жөө бардык. Ырбасыдан Быстровкага чейин военкоматтан бир киши милиция машинеге салды, төрттөн бештен. Ошону менен Быстровкага жеткизесиңер деп. Быстровкага бардык. Быстровкадан Фрунзеге бардык. Фрунзеден аягында Арыш деген станция бар чоң. Ошого барганда баарыбыз чечинтип, кийим кече агесе тезден да кой, тезден кийгенибиздин баары симпатияга салып, жалаңач калдык. Ошол жерден кийим кийгизди военный. Бут кийимди бир 30-40 кишиге бут кийим жетпей калды, ботинка. Андан анан ал жерден поездго салып, Куйбышевден калгандан кийгизди. Анан Пензенский областта Сейлишти деген чоң станция бар экен. Ошол станцияда чогултуп алып барып, ошол көп киши болду. Ал жерден анан күнүгө эртең менен 8де, түштөн кийин саат 3төн кийин тургузуп алып, пишмечке эле сен чык, сен чык деп кое менен көрсөтүп. Ал анан отделение, взвод, батальон кылып берип алып кетет. Кечкинден кийин баягы кишилер жок, алардан кийин биз анткен жок, жалаң бою кичине келе калдык. Кээси бизди көрөп иштейт, кээси эбилей дейт, ар кандай аткарат. Анан биз анткен жок. Эскерсе барып туруп, под Москвой, Москванын алдында Химка деген шаар бар, ошондо 3 айлык зенитный училище. Асек ата Улуу Жеңишти госпиталда жатып уккан. 1945-жылы согуш бүткөндөн кийин 1950-жылга чейин Сталиндин приказы менен талкаланган шаарларды калыбына келтирүү үчүн иштешкен. День Победы, как он был от нас далек. 2015-жылы Улуу Ата Мекендик согуштун 70 жылдыгына карата Москвага Кызыл Аянтка парадка барып келди. Азыркы учурда 94 жашка толуп, Кеңеш айылынын ардактуу атуулуу, бир уул, төрт кыздын сүйүктүү атасы, 24 небереси, 48 чөбөрөсү, төрт кыбырасы бар. Обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, батыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө.